Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 31 октябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан, Ихлас курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөн жаңы домдун тогузунчу кабатынан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Келесиздер, жашайсыздар. Сонун квартира, ремонтуна сөз жок. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Келүү жолун биринчи сиздерге түшүндүрүп алайын. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 октябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Западныйдагы мына ушул Ихлас курган жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Сразу болгон болгондой тарс тарс айтайын. Мен турган жер бул Западный, чоң көчө, баарыңыздар билесиздер, Ихлас деле билесиздер, Западныйда бир эле жерде бар өзү. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр. Сатылуучу квартирабыз мына. Квартирага келип калдым. Тогузунчу этажга чыгасыздар. Мындай жилойдон эсептегенде тогузунчу этаж, туугандар. Ылдый тараптагы үч кабат торговый центрди кошуп эсептегенде 12-кабат. Түшүндүңүздөр, э? Могул жакта коридорлор кенен, бүткөн. Лифт иштейт, туугандар. Мына лифттен чыгып эле оңго бурулсаңыздар, биринчи квартира болуп калат. Жүрүңүздөр, киреличи. Эки бөлмөлүү, квадрат метри 74, коммуникация баардыгы бар. Өтө сонун дом, туугандар. Бул домго келип өздөрү издеген адамдар дагы бар, сатыла турган квартира бар экенби депчи. Андыктан аракетти кылыңыздар. Квадратурасы 74. Бул жакта ажаткана, нары жагы душ, спальный, зал, бул жак болсо кухня. Жүрүңүздөр, мына залдан баштай берейин эми. Мына кенен болуп турат. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Занавескалар под заказ илинип жасалган, ТВ зонасы даяр, баардыгы жакшы, сонун экен. Караңыздар, аны кылыш керек, буну кылыш керек деп отурбайсыздар, келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер, туугандар, эске алыңыздар. Так, мына балкондон өтөлүчү. Мага ушул жери жакты, туугандар, көргөзөйүнчү мага жаккан жерди. Эске мындай түртүп коеюн, а. Так, йо, бисмилля. Ох, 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 туугандар, туугандар, мына Абдыкадыров көчөсү, Сулайман Тоо, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Жакшы. Так, занавескалар мына илинген, даяр баардыгы, батарейкалар, паровойлор, бүт баардыгы орнотулган. ТВ зонасы мощный экен, а, жаркырап турат. Так, эми мына спальный комнатага кирели. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп койсок болот, а, кыргызча. Мына баардыгы сонун, жакшы. Лайктан басыңыздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми кухняга өтөйлү. Анан квартирага киргенде мына шкафтар жасалган. Бул жакта мына бут кийим тизе турган, кийим иле турган бүт баардык оборудованиялар даяр. Так, и бул жака жүрсөк, жеңелерибиздин офиси болуп эсептелген кухня. Кухня деп, кухняга кош келиңиздер. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Бул жак болсо Нурзамандын дому, деги эле шаардын бурч бурчтары, холодильник местосы даяр. Өтө жакшы, эми сонун квартира экен. Мага лично жакты, ошол себептен мактап атам. Газ, вытяжка, баардыгы бар. Келесиздер, жашайсыздар. Эми санузелдерин көргөзөлү, анан баасын айтам. Так, мына ажаткана, теплый пол, ошону эске алыңыздар. Мына кире бериштери кафель, баягы жууп тазалаганы өтө сонун болот да, оңой болот. Эми душ, баардыгы ушул жакта, аристон, сушилка, баардыгы даяр, туугандар. Көрдүңүздөр, а? Келесиздер, жашайсыздар. Эми баасын айтайын. Квадрат метри 74, ар бир квадрат метри 1200 доллардан бааланды. Анан соодалашуу жолу бар. Ээсинин номери экранда чоң болуп жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Аракетти кылыңыздар, туугандар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сиздерге, ошондой эле бизге, баарыбызга ушундай жакшы квартиралар насип эткен болсун.